Мадина, сен ичиң ооруп атабы? Ичиң ооруп атабы? Эй, жан, кантип ооруп атат ичиң? Эй, Аллахым, эй. Буюрса, жакшы болот, Кудай буюрса, Аллахтын жардам берсин. Сен жакшы кызсың да, буюрса, жакшы болот баары. Ичиң ооруганда эмне болуп атат? Кантип ооруп атат ичиң? Ичиң мынтип суу, мынтип ичиң оор болуп калып атабы? Ыя. Аллахым шыпасын берсин. Урматтуу достор, мекендештер, колубуздан келишинче ушу тырмактай кыз да ушул аты жаман оорунун ушул кызга да келип жетип алганын карабайсыңарбы? Эртерээк жакшы болуп кетишине себепкер болойлу, достор. Колдон келишинче эми бул баягы кыргызда жакшы сөз айтылат го. Чынар бүгүн булар биздин чырпыктай кичинекей наристелер да, мындай жаштар эртең чынар болуп чоң бир нерселер колунан келе турган болуп чоңоюп, Кудайыбыз ошол күнгө жеткизсин.